Буюрса, ушу 2-3 жылдан бери эмгектенип, ушундай бир китеп чыгардык, «Кыргызстан Кытай: экономикалык реформалар жана интеграциянын келечеги» депчи. Биринчиден, ушу басмакана, Илим басмаканасына чоң рахмат. Кыска мөөнөттө анан сапаттуу ушундай жакшынакай китеп чыгарып атышат. Бул китепти биз чындыгы окурмандарга тартуулайбыз. Ошолор ушул жалпы Кытайда эмне реформалар жүрүп атат, алар реформалар Кыргызстанга кандай таасир тийгизип атат, ошол жагын жазганбыз да. Ошол материалдардын баарын ушул китепте тапса болот. Анан эми басмакана биз ийгиликтерди каалайбыз, ушундай жакшынакай китептерди бат бат чыгарып, бизге ошонун авторлору ушундай көмөктөш кылып атасыздар, рахмат. Директорго өзгөчө чоң рахмат айтабыз. Ушундай уюштуруп жагынан жакшынакай ушундай типография уюштуруп, жакшынакай ушул эмелердин баарын алып келип, ушу жакшы, сапаттуу, ушундай сонун, окурмандарга жага тургандай бир китеп чыгарып берди, чоң рахмат.